1500 сом. Абалы жакшы коляска экен. Надувной матрас, лыжанын баасын сурайлы азыр. Биякта обстановка по кайфу, туугандар. 2000 сом. Кайырлар канча эле? 500 сом. 500 сом. Кымбаттуу менин каналым катталуучулары, 21-декабрь, Бишкек шаары, Некрасов көчөсү, Ош базардын үстүндө жайгашкан жайма базар. Каналга катталыңыздар, подписаться баскычын басып, коңгуроочону бассаңар, менин видеолорумду биринчилерден болуп көрө аласыңар. Каналды колдойм десеңер, 10 сом, 20 сомдон М Банкка салып койсоңор болот. Кыйнамай жок дегендей. Жөн гана колдоо. Счет бар экен моякта. Айрылар бар экен. Айрылардын баасын унутпай койдум. Байке, айрылар канча эле? 500 сом. 500 сом. Товарыңызды көрдүңүзбү ютубтан? А могу счетчу, байке? Счет 250 сом. Жок. 400 сомдон айрылар. Советский. Келе бергиле. Эртең да иштейт байке, алып келет, чыгарат. Так, мына жерде электроплиталар бар экен. Мечта беле? Злато экен, злато. Эси жок экен, бир жака басып кеткен го. Канча экенин билбейм. Кеттик дальше анда. Могуларды сурайлы. Так, домкраттын түрлөрү бар экен. Бул жерде 1, 2, 3, 3 домкрат. Аккумулятор заряддагыч, лампа, светильник. Так, мына жерде эки дрель бар экен, ручной. А биякта сиздики өзү? Могу эмечи, эмнени сурайын деп аттым эле. Могу домкраттар канча узуну? Чоңу? 2500 сом домкрат. Кеттик ылдый. Шахматтар бар экен эми. Булардын иштери кандай билбейм. Ээси жок экен. Кеттик ылдый. Мына могу тиякта Ош базар. Ылдый жакта. Ушу менен ылдый түшүп баратам азыр. Тартып. Пауза. Так, өткөн чыгарылышта тартып берген бул жерди билесиңер, мынау кислородный баллон боюнча. Көрө бергиле, мына жерде эмнелер бар экен. Өзүңөргө тийиштүү, тааныган, билген нерселерди. Самын, 4 самын 100 сом. Галерея буну көп сурабайт. Так, могулардыбы? Сен көп сурабайт. Бул эмне датчиктерби? Бул манометр деп коет. А, манометр. Давление. Өзүңүз электрик белеңиз, сантехника жагы? Жок, мен военный. А, Ошол жерден чыккан. Могулар боюнча номериңизди айтып койсоңуз да. 550. 550. 08. 08. 78. 78. 59. 59. Так, лыжа бар экен мынакта. Надувной матрас. Лыжанын баасын сурайлы азыр. Мат. Ага. Лыжа боюнча, тетигим коврик боюнча, мат боюнча номериңиз? 705 55 41 37. Лыжа боюнча чаласыңар. Так, анан могу жердеги турган товарлар боюнча. Мына жер дагы байкеники экен мына. 1000 сом Витек дейт. Тиги 700 сом экен обогреватель. Могу эмне, кофе машина бул? Иштейби? Иштейт. 1000 сом экен. Пушкачы, байке, канча? 800 сом. Все, жаңы элекки номерге чалып бересиңер байкеге. Эртең да келесиз да, байке, э? Эртең келет, саат 1ге чейин жетишип калгыла. Рахмат, бала. Коляска бар экен, детский. Баасы канча? 1,5. 1500 сом. Бул кымбат коляска. Дөңгөлөктөрү тетиндей бийик. Баягы советский коляскалар бар эле, ошол сыяктуу болуп кеткен, э? 1500 сом. Абалы жакшы коляска экен. Дагы бир номериңизди айтып койсоңуз кайталап. 0500 705 55 41 34. А, 37 аягы. Мынакей, ушу товар боюнча чала бергиле. Бул жерде эми кийинки жаңы чыккан товарлар. Весы, да, это электронные? Почем они? 350. 350. 350 сом. Так, мына жерде эмне экен бул? Фонарикпи, эмнелер? Түшүнгөндөр, билгендер көрө бергиле. Мындан ары кийим кечек. Жаңгак бир пакет 100 сом дейт. Охота батарейкам да аз калыптыр. Эртеден бери тартып жүрөм. Казан аякка кирдик анда. Обогреватель 1,5 беле? 1,5 миң сом. Иштейт, э? Дагы эмне керек? Мына жерден эми мындай көзгө көрүнүктүү нерселерди көргөзөтө кетейин. Машинкалар бар экен. Мындай кир жуучу ванна бар экен. Селкинчек бар экен, тети качелеби же эмне? Так, остановканын жанында Московский менен Некрасов, Кулиев көчөлөрүнүн кесилишинде мына могу Московский көчөдө светофор. Китептер бар экен, мына сынган кылыч деген эсимде, ошол байке суранды эле. Карап берип атам да. Только сынган кылычты сураган байкечи, анан чё-то кийинки комментарийин карасам, кичине башкачараак комментарий жазып коюптур да. Канча турат бул? 3000. А, нардачы? Нарда 2000. Номер берсек болобу? Мен YouTube'га киргизем. Нарда менен буфер сурагандар бар да? Реклама. Айтсаңыз. 502 800 293. 293. А, момундай нарда экен. 2000 сом. 2000 сом нарда. Бир брат сурап аткан кече. Мынакей номер. Для тебя. Снял видео. О, жер сиздики полный, э? Жаңы элеки номер боюнча чаласыңар. Номер. Буфер 3000 сом. Обстановка по кайфу. Мына биякта обстановка по кайфу. Туугандар. Все по кайфу. О, берцы канча байке? 5000 сом. Канча берем дейсиз? А, бербей койду 3,5га. Так, бул каяктык экен? Бул деген Канча сом жашоо? 5000 дейт. 5000? Басма, басма. 5000 сом. Так, насос советский. Эси жок. Так. Бастык башы. Жакта көп деле нерсе жок экен. 4,5 миң печкалар. Жакшы, кандайсың? Казандар канча экен? Баклажан 15. 15, 13, 8. 8000 сом. Муну чугун го деп койдум, э? Жок. Алюминий жүрөлү. Так, пылесостун трубалары. Бул жерде кара балтанын килемдери. Кара балта килемдери. Эже, байке жокпу? Так, кийин эмне суранганын уже унутуп эле койдум, чынын айтайын. Так, синтезатор бар экен да биякта, чоң. Бир клавишасы жок экен бирок. Так, музыкальный аппаратуралар могу жерде. Бул эми кийинки чыккандар экен. Идиш аяк. О, сары чайник канча, эже, саламатсызбы? 200 сом. 200 сом. Ооба. Кийим кечек, кышкы кийимдер толтура. Тумак, шапка, идиш аяктар, корзина. Советский чемодан. Швейный машина бар экен могу жерде. Оверлок канча экен, байке? Иштейби? А, иштебейт, э? 1000 сом оверлок. Сынган кылыч китеп жокпу кыргызчасы? Жок. Мына кийим кечек толтура, мына келе бергиле. Кээ бирөө бир кийип туруп эле алып келгендер деле бар дейт деп атышат да, эми билбейм. Ошондой кылганда. Елкага жасап жамды. Тараза бар экен. Эже, тараза сиздики беле? Канча турат? 500 сом экен тараза. Жана орто сайда 1,5 болуп эле, бул жерде 500 сом экен. Иштейт да, эже? Иштейт экен. Баары жакшы. Так, могу фритюрницанын немелери бар экен, идиштери. Тет жерде детский кресло бар экен. Мынакей детское кресло. Билбейм, баасы канча экен. Эже, кресло сиздикиби? Канча турат? Детский кресло. Кресло детское. А, детский. Эме 2000. 2000 сом. 5000 алгам. 2000 сом дейт. Адам келди чоң. 2000 сом. Ютубтан келсеңер, скидка алып берет. Азаттан, Борбаев Азаттан деп. Так, туугандар, колдун учун аябайбыз, лайкты басабыз. Лайк деген билесиңер, э? Бармакча турат мындай. Баш бармак өйдө көрсөтүлүп, ошону эле басып койгула, каналга катталып койгула. Жакшы каалоо тилек жазгыла. Болду, мага болгон ошол эле жардам. Анан М банк котором десеңер, 10 сом, 20 сомдон кичине бензин куюп коебуз. Силер үчүн тарта беребиз видеолорду чыгарып. Ошол суббота, воскресенье эс алам, жумуш жок, анан ушинтип элге кызмат кылып, жакшы видеолорду тартуулап атам. Мынакей музыкальный центрлар. Белый, белый. Вода насосторбу, э? Вода насос. Могу канча экен могу? 1000 сом. Иштейби? 1000 сом дейт. Тетиги машинанын багажнигичи? 3500, э? Ал универсальный болуш керек, э, кете берет, э? Универсальный 3500 сом. А могу пылесоспу, э? Иштейт да бул, э? Канча турат? 1,5. 1,5. О, товар сиздики полный. Номериңизди чыгарып коеюн ютубка. Иә. Так, мынакей, келе бересиңер. 3,5. О, канча дедиңер ошондо? 1,5. 1500 сом, Хитачи. 18 литр. Пылесос. Бул жана автомойкаларга койсо болот экен, э? Автомойка. Жакшы эле соротпош керек, э? Чаңгы. Бул канча сом? 300. 300 сом. Иштейт, э? Ооба экен. А, могу дендиби же сега? А, сега турбайбы? 800 сом экен. 800 сомбу? Ооба. Иштейби? Ооба. Так, өткөндөгү бычактар. Мынакей. Олар да сатылабы, тебетейлер, э? Тебетейлер. Канчадан? 3000 сомдон. 3000 сомдон, э? Азыр ачык эле жанында жок болгонмун да. Көрөт да, муну колго, сиз айтмакчысыз, колго акырын эле. Колго кайрап туруп мына. 2000ден 3000ге чейин бычактар. О, телефон канча экен кичинекей? Телефон канча турат? Мо. 500. 500 сом. Так, нумизматика. Нумизматтар барбы бизде? Нумизмат. Бу жакта сааттар бар экен. Идиш аяктар, мындан ылдый түшсөк. Алюминий кастрюль чаралар. Кичинекей бидон турат бу жакта, 3 литровый. Мантышницалар. Да я ей не собираюсь, не знаю даже, что продавать. Такая мантышница что? Жок, да? Ну, она где-то болтает. Мынакей, бааларын көрө бергиле. Акырын жай токтоп берейин. Бул жерде эми ар бир выпускта эле мен тартып жүрөм, билесиңер, э? Бааларын бүт жазып коюптур. Сатуучу. Жакшы. Так, мынакей дүрбү бар экен биякта. Канча? 8000, э, бул? Россия 3,5. Мына 3,5 миң. Байгыш Татарстан. Булчу ортоңкусу? 3,5 Россия. Россия 3,5 да. Так, дальше кеттик. Ачкычтар. Рубаноктор канча, байке? Сүргүчтөр. 500дөн. 500 сомдон сүргүч. Ага. Так, базар ушундай, туугандар. Так что бүгүн погода анча эмес, ошондуктан товар азыраак эле чыгып тур да. Кийинки чыгарылышка чейин сак саламатта калгыла анда эмесе.